Кантип жакшысын алам, жакшысын сурасам, кымбат болуп атат деп бизге байланышка чыккан биздин көрөрмандар, мына ушул 17 баш, бир коро, бир эндеги ургачы козулар сатууга чыкты. Ушул козуларды баардыгын алып туруп, анан өзүңүздөргө жаккандарын алып калып, калганын базарга алып чыгып союшкабы, башка нерсеге сатып жиберсеңиздер болот. Ошентип сиздер короңуздарды жакшы койлорго, жакшы токтулардан баштап курасаңыздар болот. Баардыгы бир типтеги, бир кылдагы козулар экен, жазгы козулар, кочкор коюла элек. Талас областы, Бакай Ата району, Өзгөрүш айылы. Туугандар, видеону аягына чейин көрүп, ары бери өткөрүп тартканга аракет кылдык, байкап көрүңүздөр. Кимге жаккан болсо, телефон номерлерди калтырабыз, дароо чалып байланышып алсаңыздар болот. Баалары 18 000 сомдон коюлду, туугандар. Албетте, кеми бар, доставкасы бар, баардык багыттарга салып жибергенге мүмкүнчүлүктөр бар. Болбосо келип жеринен, ушул жерден көрүп алып кетсеңиздер да болот. Андыктан чалып байланышып, сооданы кылыңыздар.